Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Дышаевич, ушул бүгүнкү кайрылуунун негизи жаштардын, жаш илимпоздордун келечеги жөнүндө маек кичинекей маек кылып сиздерге кайрылайын дедим. Өзгөчө токтоп кете турганым ушул азыркы Илимдер академияга келген убактылуу башкармалыгын кылып аткан иштерине көз буруп койсоңор деп суранам. Себеби деген Тимур Иманкулов деген жаш өсүп келаткан, абдан илимдүү, эл аралык деңгээлге чыгып калган илимпоз, юридикалык илимдердин доктору, өз эмгеги менен тиреги жок, өзү көптөн бери өсүп келаткан жигит. Ошого каршы жазалып аткан ар кандай кыянаттарды айтып кетейин деп атам. Жана мыйзам бузуулуктарды. Азыркы келген убактылуу ошо Илимдер академиясынын башчысы болуп аткан Асизбаев деген кишинин өзүнүн тарыхый маселесин карап көрсөңөр жакшы болот эле. Ал киши кандай билим деңгээлдери бар, эмне үчүн бирге келген жана ошондой эле ошол эле азыр мынакей падышага кол салды деген адамдарды колдоп келаткан биз көрүп атабыз. Ал ошондой адамды кантип убактылуу даже Илимдер академияга алып келүүгө болот, ошого дагы баа берип койсоңор болот. Жамгыр Чинов дегендин иши боюнча бир сыйра карасаңыз көп нерсени табасыз. Бул бала өзү Орусиядан бүтүп өз эмгеги менен иликтенип келаткан ушул деңгээлдеги жаш илимпоздордун эң бир мыктылары деп белгилеп кетсем болот. Анын ошо чет өлкөдөн ушу чет өлкөлүк Илимдер академияларга кат жазып Асизбаев деген мырзанын тобу. Бул деген ушуга баа бергиле, ушундай биткиле деп биздин ички иштерибизге чет өлкөлүк Илимдер академиясын тартууга аракет кылып, чет өлкөлөр менен өзгөчө мына Евразес өлкөлөр менен карама каршылык жана дагы интрига түшүп атат. Себеби деген биздин ошо илимий деңгээлде Орусия менен Казакстан менен жана башка өлкөлөр менен карым катнаштарыбыз же кол коюлган эч кандай келишимдерибиз жок. Ага карабай ушул кишинин ушул адамдын иштеп изилдеп чыккандар эмелерине баа бергиле деп туруп кайрылуу каттарды жөнөтүп атат. Бул башка өлкөлөрдү биздин ички иш ара иштерибизге киргизген деген доомат менен жоопкерчиликке тартылышы керек. Экинчиси, бул жигиттин юридикалык илимдердин доктору деген наамын алдырып коюп атат. Аны алдырып койгонго булардын эч кандай бир далилдик немеси жок. Далилдик бериш үчүн. Алар айтып атат, ушул жазган илимий иштеринин ичинде бирөөдөн көчүрүп алган нерселер бар дейт. Башка адамдан алынган немелер. Бирок ушул кезге чейин бир доомат кылып, сиз менин атымды жазбай же менин иликтеп тапкан иштеримен алынган материалдарды атын жазбай эч нерсе койбой колдондуң деген эч нерсе жок. Бул эмне болуп атат? Жаш өсүп келаткан, ошо илим деңгээлинде жакшы чыгып аткан кыздарыбызды, жигиттерибизди өткөрбөш үчүн өзүнчө ошо Илимдер академиясында бир апокалипсис деген кино бар. Ошол жерде бир молдолор чогулуп калыптыр да, ачык айтканда. Ал молдолор кааласа жаштарды өткөзөт, каалабаса жаштардын канатын кыркат экен. Мен мурун ишенбеч элем. Но бүгүнкү күн ошо кылып аткан иштерин көрүп, керек болсо сиздин указдарыңызды колдонуп аткан, сиздин чыгарган чечимдериңизди колдонуп атканын булар дагы плагиат деп эсептеген моменттерди көрүп атабыз. Таң калыштуу нерселер да. Мамлекеттик указдарды, мамлекеттик мыйзамдарды менчиктештирип алышыптыр. Бүгүнкү күндө сот иштери кетип атат. Анан ушул маселеге акыйкат көз карандысыз соттагы башка ишти текшерүүчү органдардагы бир таза мамиле кылып туруп, өтө кылдаттык мамиле кылып, анткени мындай окуялар болбош керек.
Bizim oşunday dengelge jetip ösüp atkan kızlarıbız, jigitterimizdin işleri eler alıp dengelge çıkış kerek. Alar kötörülüşü kerek, bizim ilim kötörülüşü kerek. Birok azırkı teknologiya menen, azırkı iştep atkan ıkma menen ilimi akademiya özünün bunu nukura baylıktarından avdan alıstap kaldı. Bu özünçele bir jekemençik kompaniya kaldı. Jakkan adamdardın ilim işlerini karaydı. Jakpagan adamdardıkın je bolso bir razıçılıktarın bildirbegen adamdardıkın bayağı öz erki menen öz emgeği menen iştatkan adamdardın ilimin jootpoy degen. Bugünkü günde sot işleri jürüp atat, sot tergöö üstünde болуп атабыз, сот ишке каралып атат, административдик сотто. Ошол сотко кызымдык көрсөтүлүп аткан көрүнүп турат биздечи. Ошондуктан ошо кызымдык болбошу үчүн акыйкаттык болсун деп, жанагы генеральный прокуратура аркылуу ведомстволордун ортосундагы комиссия да түзүлгөн. Ал комиссия бир күн иштеди, биздин билимдер министрлиги анын регламентин бекитип бере алган жок. Бир күн иштедик, Эдилов деген профессор башчы болуп карады, анан таркатып жиберди бизди. Ошо ойдон качан болот ал комиссиясы же болобу, же болбойбу белгисиз. Бул дагы бир ошо биздин илимдер министрлигинин деңгээлиндеги ушундай маселеге болуп аткан кандайдыр бир мамиленин да бир белгиси болуп атат да. Же кызымдык болуп атабы, же атайын шалакылык мамиле болуп каралып атабы. Себеп деген ушундай ишке комиссия биздин генеральный прокуратура түзгөндөн кийин ошонун инициативасы менен министрлик ошол шайлаган адамдын төрагасына айтыш керек болчу. Ай төрага, сен регламентиңди түз, кароо мөнөттөрүн түз, канча мөнөттөндө карайсың, ошону белгиле деп. Бир күн отурдук, маектештик, ошол ойдон таркадык. Bir profesör de oturup koyuptur. Al profesör bir gezekte, valla can profesör da al albay yürüyen gezekte, adı oluşunda okuyadan ötkü. A bugün ki günde, oşol özü başçı olgun topto reglamentin düz alıgan jok. Tüşke deyere oturduk. Anan giyin grafin düz bergen jok ministerlik. Muna erten je bir sügün je ek aydan giyin karap dur, oşol men giyin tıktaysan bir. A karomu izamdar boyunca 14 gün içinde bitirişi gerek. Ama bugün je 2-3 ayga da ötüp ketti. Ушундай бир шалакылык деп айтамбы же билимсиздикпи же атаң жазылып аткан надандыкпы урматтуу Садыр мырза, урматтуу Камчы мырза, бул да бирде коррупциянын элементтери аябай көрүнүп атат. Ошону бир жакшылап карап берсеңиздер, анан илимий академиясынын бүгүнкү деңгээлин караш үчүн дагы бир жашынакай чоң ошо ведомстволор ортосундагы комиссия түзүп ошо ГКМБ менен прокуратура жакшылап карап бере тургандай комиссия түзүп ишин аныктап жана баа берүүңөрдү суранам. Ошондой эле жаш илимпоз өскөн ошо көп жылдан бери профессор наам менен иштеп жүргөн инсандын ачык айкын ошо берген критикасына доомат кылышы доомат кылып ушундай жаман иштерге алып барган адамдардын да жоопкерчилигин тартып анан өз эмгегин тапкан өзүнүн наамын кайрып берүүгө жардам берүүңүздөрдү суранам. Бул акыйкаттыктын эң бир чоң белгиси болот. Жана ошондой эле илимий деңгээлдеги ушунча тимире интрига системасы өнүккөн экен. Ушак айың жана да өзүнчө бир неме спрут болуп калды. Ушундай илимий академиянын спрутунун коммерциялык спрутунун башын кезип жана щупальцаларын кесип таштасаңыздар деп суранам. Ошондо биз коррупцияга күрөшүү эң чоң деңгээлден илимий ушундай жерде болуп аткан коррупцияны жойбосоор вуздарда жана башка жактарда болуп аткан коррупцияны жоя албайсыздар.